Пешеходдон былжырап өтөсүң, унаама колуңду эмнеге тийгизесиң деп жүргүнчүнү айдоочу сабап салды. Пешеходдон кандай өтүү керек? Албетте, комментарийге жаза кетиңиз жана башка жаңылыктар түрмөгү. Видеонун астындагы өйдө караган бармакчаны басып, биздин каналга мына минтип катталып коюңуз. Ошондо гана сиздер дүйнөлүк жаңылыктардан кабардар болуп турасыздар. 3 жашар бөбөк унаанын алдында калган. Жол кырсыгы 8-январда күндүз Токмокто болгон. Volkswagen Polo унаасынын айдоочусу рулду башкара албай, жолдон өтүп бараткан эне баланы сүзүп кеткен. Натыйжада 3 жаштагы бөбөк чарчап калган. Милиция унаанын арткы дөңгөлөктөрү кышкыга алмаштырылбаганын билдирди. 60 жаштагы киши кармалып, кылмыш иши козголду. Терезелерин мыйзамсыз караңгылаткан айдоочуга 20 000 сом айып пул салынды. Кыргыз Республикасынын Укук бузуу кодексинин 194-беренеси үчүнчү бөлүмүнө ылайык, унаалардын каптал терезелерин мыйзамсыз караңгылатуу 20 000 сом айып салууга алып келет. Абай катталыңыз, акыркы жаңылыктардан кабардар болуңуз. Камера жабык. Камера жабык. Камера жабык. Камера жабык. Так, эки жагы устранен. От автомашина Форд 01 KD 100 госномер. Автотранспортное средство.